Үчүнчү дүйнөлүк согуш. Бул сөздү угуунун өзү коркунучтуу. Дүйнө глобалдык чоң согушту көрбөгөнүнө да 80 жыл болууда. Ошентсе да, акыркы убактарда мурдагылардан чоң айырма менен боло турчу үчүнчү дүйнөлүк согушу жөнүндө көп айтылууда. Кээ бирөөлөр бул уруш башталды деп жатса, кимдир аз убакыттын ичинде башталуусун айтууда. Өкмөттөрдү оодаруу, жазгы араб митингдери, Америкадагы ички урушуулар, инсан укугунун бирикмелери жана Бириккен Улуттар Уюмунун азыркы абалы, акыркы убакта көбөйүп бара жаткан бири биринен айырмалуу оорулар, Сирия, Украина жана Россия, ошондой эле Газада болуп жаткан согуштар. Акыркы жылдары кызыктуу окуяларга күбө болуудабыз. Адатынча ар 50 жылда бир боло турчу дүйнөлүк согушу башталбаганына шүгүр дейбиз. Бирок башталуу учурунда тургандай, деги бир нерсенин кайнай турчу убагы башталгандай. Дүйнө калкы экинчи дүйнөлүк согушунан соң орнотулган тартип мыйзамдар, баары тастыктап кабыл кылган Бириккен Улуттар Уюму сыяктуу адам укуктары бирикмелерине ишеничи жогору болуп, мындан кийин согуш болбойт деп ишенишкен болчу. Бирок бүгүнкү күндө глобалдык жана экономикалык система СОС сигналын берүүдө. Дүйнө калкы күндөн күнгө артып барууда. Нефть эми биринчи орунда эмес. Жер байлыктарына ээ болгон мамлекеттер биринчи бутаада. Биринчи дүйнөлүк согушта көмүр кендери үчүн төгүлгөн кандар бүгүнкү күндө литиум кендерин колго алуу үчүн кандар агууда. Бардык келечектин нефти эсептелген литиумга ээ болууну каалашууда. Анткени литиум дегени электромашиналар жана батареялар дегени. Литиум заты аскердик талаасынан баштап иштеп чыгаруу өнөр жайына чейин болгон көптөгөн тармактарда кенен колдонулат. Тарыхчылар жакын жылдарды үчүнчү дүйнөлүк согуш деп жазабы же жокпу, бизге белгисиз. Бирок мындай болсо, бул согуш мурдагыларынан чоң жана коркунучтуураак болуп, бардык өлкөлөрдү өз ичине тартуусу анык. Көрсөтүүбүздү баштоодон мурда сиздерден кичинекей суранычыбыз бар. Биз тартуулап жаткан көрсөтүүлөрүбүздөн дагы да көбүрөөк инсандар пайда алуулары үчүн каналыбыздын катталуучуларын санын көбөйтүүнү максат кылдык. Сиздерден каналыбызга катталып, видеого лайк басууну жана комментарияларда өз пикириңизди калтырууну суранабыз. Глобалдык абалда куралдануу күндөн күнгө жогоруланууда. Европа өлкөлөрүндөгү аскердик чыгымдар акыркы 30 жыл ичинде эң жогорку көрсөткүчкө чыкты. Америка, Россия жана Кытай куралданууга эң көп акча коротуп жаткан мамлекеттер катарында. Бул үч өлкөнүн аскердик чыгымдары бүткүл дүйнөлүк мамлекеттердин аскердик чыгымдарынын 56%ын түзөт. Албетте, бул куралдануулардын чоң себептеринин бири Украинадагы согуш десек ката болбойт. Россия жана Украина согушунан кийин Финляндиянын аскердик каражаттары 36%га, Литваныкы 22%га, Швеция жана Польша мамлекеттеринин аскердик чыгымдары 11%га өсүү көрсөтүлгөн. АКШ аскердик чыгымдарына эң көп акча ажыратып жаткан дүйнөдөгү жетекчи өлкөгө айланды. Дүйнө боюнча аскердик каражаттардын 32%ын АКШ түзүп жатат. Аскердик чыгымдарга эң көп инвестиция ажыраткан экинчи өлкө Кытай. Стокгольм эл аралык тынчтык изилдөө институтунун аскердик маселелеринин кызматкери доктор Нан Тян. Акыркы жылдарда бүткүл дүйнө боюнча аскердик чыгымдарынын туруктуу өсүшү барган сайын кооптуу дүйнөдө жашап жатканыбызга далил. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. 2022 жылы 24 январь күнү Путиндин бул сөзү менен Россия армиясы Украинанын аймактарына кол салууну баштады. Америкалык атактуу саясатчылар бул согушту экинчи дүйнөлүк согушунан кийинки Европа көргөн эң кооптуу согуш деп аташты. Европа өлкөлөрү Украинага колдоо көрсөтүштү. Украина мамлекеттик аймагынын чоң бөлүгүн жоготту. Муну менен бирге Европадан алган куралдары менен кээ бир аймактарды орус аскерлеринен кайтарып алууга жетишти. Мына 2 жылдан бери Украинадагы согуш уланууда жана бүгүн бул согуш эл аралык масштабтагы согушка айланды. Америка жана Европа союзу Украинаны колдоп жаткан болсо, Кытай жана Иран сыяктуу өлкөлөр парданын артында Россияны колдоодо. Башка маани менен айтканда, дүйнөдөгү эки күчтүү тарап бири бири менен согушууда. Бир ай мурда Украинанын Россиянын аймагындагы Курск областына бастырып кирүүсү жана бул жердин чоң бөлүгүн өз көзөмөлүнө алганы согуш толкунуна чоң таасирин тийгизди. Албетте, Украина бул аракети менен чоң тобокелдик кылды. Учурда Украина негизги күчтөрүн Курск областына жайгаштырууда. Жоготууларына карабай, Россияны бир канча айласын кетирип койгонуна күбө болуудабыз. Украинага жардам көрсөтүп келе жаткан бир нече мамлекеттер өз куралдарын Россия аймагында кол салууга колдонууга уруксат беришти. Украинага Россия армиясы бастырып кирип, согуш башталгандан кийинки кайнаган борбор бул күмөнсүз Газа сектору болду. Учурда Газада Израиль тарабынан кылынып жаткан геноцид согушу Россия Украина карама каршылыгында бир канча убакыт четке калтырууга себеп болду. Украинанын Курск облусуна кылынган кол салуу фонунда гана аларга болгон көңүл буруу жанданды. Россия жана Украинадан сырткары дүйнөлүк үчүнчү согушту келтирип чыгаруусу мүмкүн болгон дагы бир көңүлдү өзүнө бурган пункт Кытайдан ажыралып чыгууну каалап жаткан Тайванды көрсөтүүбүз мүмкүн. Газада согуш башталуудан мурда АКШ көмөгүнө ишенген арал өлкөсүнө Кытайдын бастырып кирүүсү башталып эле калган болчу. Бул айрыкча Россиянын Украинага бастырып киргенинен соң Кытайды дагы да шыктандырганы шексиз. Кытайдын тышкы иштер министри: «Тайвань эч качан эгемендүү мамлекет боло албайт. Бул тарыхта да болбогон, келечекте да болбойт. Тайванды эгемендүүлүккө жетиштирүү же Кытайдын жерлерин бөлүүнү каалагандар ким болуусуна карабай, тарых жана мыйзамдардын алдында эң оор абалда жазаландырылат», – деп айткан сөздөрү да пикирибизге далил боло алат. Белгилүү болгондой, кичинекей арал өлкөсү болсо да, иштеп чыгаруу, экономикалык жактан негизги стратегиялык жайгашкандыктан, Кытайдын жана дүйнө үчүн маанилүү эсептелген автономиялуу район болуп саналат. Тайванда телефондор, телевизор жана компьютерлерден тартып заманбап куралдарга чейинки болгон технологиялардын эң маанилүү бөлүгү болгон микрочиптер иштеп чыгарылат. Кытайдын алдында митедей көрүнгөн бул арал өлкөсү соңку жылдарды Кытайдын таасири астынан бошолууну олуттуу карап келүүдө, куралданууга да олуттуу кароодо. Бирок Тайвандын эгемендүү болуусуна дуктандырып жаткан негизги түрткү шексиз АКШнын көмөгү. Газада башталып калган согуш болсо АКШнын көңүлүн Жакынкы Чыгышка кароосуна мажбур кылды. Эки гигант, АКШ жана Кытайдын Тайвань жөнүндөгү кызыкчылыктардын кагылышына бир аз пауза жүзөгө келгендей. Бирок көпчүлүк саясий эксперттердин пикирлерине караганда, Тайвандагы башталышы күтүлүп жаткан согуш убакыт маселеси гана. Дүйнөлүк согушун келтирип чыгаруусу мүмкүн болгон аймактарга Жакынкы Чыгышты да кошуубуз мүмкүн. Акыркы убакта Израиль менен Ливандын ортосундагы бир канча салгылашууларга күбө болуудабыз. Израилдин Ливандагы чабуулдары татаалдашып барууда. Ирандын Израилге берген баллистик ракеталары дагы деле жоопсуз. Бул салгылашуулар жакын убакта чоң согушка айланып кетеби же жокпу, убакыт көрсөтөт. Газадагы согушка кайтчу болсок, бир жыл мурда башталган Израиль геноциди ырайымсыздыктын деңгээлинде экинчи дүйнөлүк согуш убагындагы фашисттердин аракетинен да көп жерлерде озуп кеткенине күбө болуудабыз. Бүгүнкү күнгө чейин 41 миңден ашуун тынч калктын өмүрүн кыйган Израилдин кылмыштарына келгенде, анын артында Америка тургандыктан, азырынча бир да араб же мусулман өлкөлөр амал түрүндө жооп кайтара элек. Ирандын соккулары болсо Хезболланын жогорку даражадагы чиновниктеринин өлүмүнө жооп деп аталганы менен, Израилде канчалык зыян жеткиргени дагы деле белгисиз. Кээ бир аракеттерин аткарып жаткан Йемен хусийлери, Ливан жана Хезболланын кол салуулары да АКШнын куурчактарына айланып калган араб өлкөлөрү тарабынан тоскоолдукка кабылууда. Мусулман мамлекеттери байлык мансаптарынан кече албай, АКШ жана башка Израилдин кесиптештерине каршы чабуулду каалабагандыктары Газанын гигант душмандарынын алдында жалгызданып калуусуна себеп болууда. Мындан сырткары, Израиль бир эле Газа менен чектелбестен, Израиль самолеттору Ливандын аймактарын аёосуз бомбалоодо. Саясий талдоочулардын айтымында, акыркы убактагы Ливан жана Иран менен болуп жаткан тиреши Жакынкы Чыгышта жаңы согуштун башталуусуна себеп болуусу мүмкүн. Акыркы жылдары эл аралык уюмдардын дээрлик эч кандай кадыр баркы калбады. Дүйнө барган сайын жапайылашып барууда, ар ким өз билгенин кылууда. Террорчу Израиль өлкөсү Газада 41 миңден ашуун карапайым элди кыргындады. Американын көчөлөрүндө бир мусулман машинасы менен бир нече америкалыкты сүзүп кеткендиги үчүн бүткүл дүйнөгө жар салган эл аралык уюмдар аялдардын укугун бербей жатасыңар деп мусулмандарга асыла берчү аялдардын укугун коргоочу уюмдар эмнегедир унчукпоодо. Бир гана бир жактын пайдасына кызмат кылган бул абалдардан соң дүйнөнүн алдында мындай уюмдардын баркы кулап барууда. Себеби Аллах акыл берген ар кандай инсан, ал мусулман болсун же мусулман эмес болсун, мындай адилетсиздик жана эки жүздүүлүктөрдүн айырмасын билип калышты. Ошондуктан бүткүл Европанын көчөлөрүндө «Палестинага эркиндик» деп кыйкырган миңдеген европалыктарды көрүүдөбүз. Я хочу еще раз все-таки подчеркнуть это. Я говорил, но мне очень бы хотелось, чтобы вы меня услышали все-таки в конце концов и донесли это до своих читателей, зрителей и пользователей в интернете. Но вы понимаете или нет, что если Украина будет в НАТО и военным путем будет возвращать себе Крым, европейские страны автоматически будут втянуты в военный конфликт с Россией. Конечно, значит, потенциал объединенной организации НАТО и России несопоставим. Мы понимаем. Но мы также и понимаем, что Россия одна из ведущих ядерных держав, а по некоторым компонентам по современности даже многих опережает. Победителей не будет. Демек, маселе айкын. Эгер Украина НАТОго мүчө болсо, Россия ядролук согуш баштамакчы. Путиндин бул сөздөрүнө 2 жыл өттү. Абал чыңалышып барууда. Курсктагы бүгүнкү абалга карай турчу болсок, Россия коргонуу жана душмандын өз аймагынан кысып чыгаруу үчүн Украинадагы күчтөрүнүн бир бөлүгүн кайтарууга мажбур болууда. Мындан сырткары, аскердик бөлүктөрдүн кыскарууларынын алдын алуу үчүн күзүндө Россия ичи согушка жаңы чакыруулар жарыяланышы күтүлүүдө. Бул сөзсүз курчоодо калган Россиянын экономикасына дагы олуттуу сокку болот. Анын таасири азыр анчалык билинбесе да, эл аралык экономисттердин прогнозуна караганда, 2025-жылы Россиянын тургундары кризисти сезилердүү даражада көрүшү мүмкүн. Россияны мүмкүнчүлүксүз калтырган абал Россияны ядролук куралдарды колдонууга уруксат берүүсү менен да жыйынтыкталышы мүмкүн. Путиндин сөздөрүнө дүйнөдөгү эң күчтүү башкаруучунун жообу төмөндөгүчө болду. If he is considering using chemical or tactical nuclear weapons. Don't. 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 Дүйнөлүк согуш башталчу болсо, акыбеттерин элестетүү өтө кыйын. Жаңы технологиялар, акыркы интеллект, биологиялык жана ядролук куралдарды эсепке алганыбызда, бул согуштун мурдагыларынан бир канча коркунучтуу болуусу анык. Анткени бардык чоң өлкөлөр ядролук куралга ээ. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат, саламатта болуңуздар.